Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары! Талас шаарынан ушул Чыңгыз Айтматов көчөнүн боюнан ушул өзүңүздөр көргөн чакан эски там сатыкка коюлду. Там издеп жүргөндөр же болбосо бизнеске трассанын боюнан участок же үй издеп жүргөндөр, видеону көрүп туруңуздар. Бул тагыраак дареги ушул Чыңгыз Айтматов көчөсү, 176 даректе. Ориентир боюнча мына ушул жерде, Нур мейманканасынын тушунда, бул жерде № 4 мектеп жанында. Бул мектепте бала бакча дагы бар, бул жакта университет бар, супермаркеттер, стройматериал, бул жакта замена масла, вулканизация, бул жагында мейманкана, жагында больница. Бизнестин кандай түрүн кылсаңыздар дагы, ушул чоң трасса ылайыктуу болуп калды, туугандар. Участоктун узун турасы 15ке 40 экен. Бул үй финский дом экен. Огород жагын биринчи көргөзүп берейин, анан үйдүн ичине киребиз. Кааласаңыздар, азыр деле бул жерге жашай берсеңиздер болот. Бизнес кылам деп турган болсоңуздар, огород жагын да бир көрүп коюңуздар. Мына бул жерде сарайы бар экен, бул жакта дагы складтары. Үйдүн ичине кирели. Бул эшик менен топкага кирсе болот экен. Бисмилла. Киргенде эле бул жеринде прихожка, бул жагында мынакей кухнясы, бул жагында топкасы. Мына топкага сырттан да кирсе болот, суулардын баары киргизилген. Кире бериште дагы раковиналар, андан кийин коридор, коридордон сол жака чай ичүүчү бөлмө экен, оң жагында балдардын уктоочу бөлмөсү. Түз киргенде бул жеринде зал, залдан төргө дагы бир ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Паровой отоплениялары жакшы жылыйт дейт. Бул залдын потологу натяжной потолок тартылган. Баасын 55 000 доллар сурап жатат, варианттар бар дейт. Ички көчөлөрдөн чоңураак там болсо алмашам дейт, туугандар. Ким эгер ички көчөлөрдө тамын сатып, чоң жол жака чыгып, бизнеске ылайыктуу участок издеп, бизнес баштайм деп жүргөн болсоңуздар, ошо тамыңыздарды алмашып алсаңыздар дагы болот. Видеого лайк басып коюңуздар. Ушундай трассадан участок издеп жүргөн досторуңуздарга видеону жөнөтүп коюңуздар.